Рахмат. Урматтуу коллегалар, азыр айтып атышат да, депутаттардын арасында сөз болуп атат, регламент сакталбай атат, сайтка илиш керек деп. Мына мен өзүм жалгыз эмесмин, бул жерде беш алты депутат инициатор ошол мыйзам боюнча. Эгер андай болсо, үч мыйзам бир жылдан бери асылып турат. Исхак Абсаматович менен Жанар Акаевдардын мыйзамы турат, 3% деп. Жээн Чороевдардын мыйзамы, Мирлан Бакировдун мыйзамдары, баары турат. Ал бүт процедуралардан өтүп, баарынан комитеттен биринчи окуудан өтүп койгондору бар. Ага кайрылып келип, аны деле талкуулап туруп, 3%га келтирип, азыр сунуштап койсок болот. Эгер регламентке такап, ушунчалык эле түз иштейбиз десеңиздер, анда ошол мыйзамдардын бирөөсүн алып чыгабыз. Азыр Жанар Акаев өзүнүн мыйзамын алып чыксын, ошолор бүт камтылган. Мен ошону эскертип коеюн деп атам сиздерге. Урматтуу коллегалар, мен аппараттан суранам, ушул жерге чыксын, пофамильно жазсын, ким макул болуп атат, ким за болуп атат. Эл билсин, эл уксун ушуну, ушул талапты көрсүн. Ушул депутаттардын кимиси ушуга, кечеги болгон ыңкылаптын негизине ким каршы болуп, кайра ошол олигархический правление менен, ошол мурдагы система менен, байлардын колунда барлардын, ошол монополияга түртүп аткандардын бүгүн жүзүн көрсүн депутаттардын. Канат Кенретханович, мындай кылбайлыбы? 120 депутаттын фамилиясы бар сизде, добушка коюңуз дагы, фамилиянын четинен окуң, ким за, ким каршы, ошондо туура болот. Жок, азыр мындай кылбайлы, видеокамера Азыр мындай тартып болсо, атат. дагы азыр баш айланып, мен за бергем, мен макул бергенмин деп эртеге. Жок, видеокамералар тартып атат, видеокамералар. Эгерде бирөө мен макул болгон эмесмин, мен каршы болгом десе, эми фиксация болуп атат да.